Саламатсызбы, мекендештер! Бүгүн бизде конокто десем да болот, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Жамгырчиев Эмиль Эркич. Эркич, Москвага кош келдиңиз! Мына 4 күн болду келгениңизге. 4 күндөн бери чогуу жүрөбүз. Жөнөкөй мигранттар менен жолуктуңар, активисттер менен жолуктуңар, аялдар кеңеши менен, жаштар канаты менен, спортчулар менен, диний өкүлчүлүгү менен жолуктуңар. Ошонун баарынын бир вопросу бар да силерге: регистрацияны эмне кылабыз деген вопрос. Ошол боюнча өзүңөрдүн коллегаларыңар менен бияктан жолуктуңар, Госдуманын депутаттары менен. Кыскача биздин мекендештерге ошол боюнча бир түшүндүрмө берип кетсеңиз. Чечилеби негизи бул маселе? Эл өкүлү катары силерден сурап коелу. Талыкпай иштөө үчүн жакшы тамактануу керек. Жакшы тамактануу үчүн сизге, албетте, бүтүн тиш зарыл. Москва шаарындагы мекендештерге мыкты стоматолог Абдиллаев Уларбек өз кызматтарын сунуштайт: тиш дарылоо, пломба, тиш алуу, гигиеналык тазалоо, протездөө, металлокерамика, брекеттин баардык түрү, цирконий, имплантация жана башка кызматтар бар. Чөнтөккө ылайык арзан жана сапаттуу рентген менен консультация акысыз. Биздин дарек: Дубровка метросу 3 выходдон чыккандан кийин 4 мүнөттүк жол, улица Шарикоподшипниковская, 40. Байланыш номер: +7 985 578 30 39. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биринчиден, Кубанычбек мырза, туура айтасыз, ушул 4 күндүк иш сапарыбызда көптөгөн маселелер көрдүк, уктук. Бирок эң эле негизгиси бул жанагы каттоо маселеси экен. Эми каттоо маселеси бүгүн эле ор коюп чыгып калган жок да, бул маселе көптөн бери келаткан маселе. Бул боюнча өзүңүз көрдүңүз, кечээ күнү ушу депутаттар менен жолугуп, Госдуманын болгон жагдайдын баарын түшүндүрүп айтып бердик. Бул эми чечилүүчү маселе. Тилекке каршы, бул биз тараптан чечилүүчү маселе эмес. Биздин аткаруу бийлик эми сунуштарын берген күндө дагы бул мыйзам алкасында гана чечилет. Муну деген ушул өзүбүздүн эле коллегалар, Госдума депутаттары чече турган маселе. Бирок кечээ күнү ушул өзүбүздүн коллегалар бүт толук кандуу маалыматын алып көрсө, буга чейин буларда маалымат болгон эмес экен. Себеби дегенде, бул маселе бир гана биздин Кыргызстан жарандарына залакасы тийбестен, бул керек болсо өздөрүнүн ички саясатына тие турган маселе. Ошол нерсени биз өтө жакшы, маңыздуу кылып түшүндүрүп айттык. Түшүндү, жетекчиликке чейин жеткиребиз деген убадаларын берди. Ошону менен мен ойлойм, муну эми эки тарап чогулуп отуруп чечиле турган маселе да. Эми Кудай буюрса, эми чечилиш керек деген бир өзүмдүн ниетим бар. Эмиль Эркеевич, анан дагы бир көйгөй. Мисалы үчүн, биздин мекендештер батирде жашайт, квартирада. Бирок ошол батирдин ээси бул өзүнүн бизнеси да, арендага берип атпайбы. Бирок ошого регистрация койгусу келбейт. Эми мекендештер балким беш киши жашайт бир квартирада, балким үч комнаттуу бөлмөдө 10 киши жашайт, балким 15 киши жашайт. Бирок негизи ошо арендодатель, батир берүүчү, ижарага берүүчү, он обязан поставить на миграционный учет, баарыбыз билебиз да. Бирок ошону койбойт да. Ошол боюнча эмнеге мигранттар, орусча айтканда, должны страдать? Ошо биринчи ошондон сурак алса болот. Экинчиден болсо, жумуш берүүчүлөр. Биздин мекендештер официалдуу түрдө иштейбиз десе дагы, тилекке каршы, баягы жумуш берүүчүлөр эмгек келишимин түзбөйт да. Ошолордо ответственность болуш керек. Ошолорду да үйрөтпөйлүбү? Ошого да үнүңөрдү жеткизбейсиңерби? Ал боюнча ошол эле коллегалар менен кечээ маселе көтөрүлдү. Себеп дегенде, бул батир береби, жумуш келишимдерин түзөбү, эмне себептен булар ачык айкын көргөзүшпөйт? Себеби дегенде, өздөрүнүн салыктарынан кача турган бир жолдору бар да. Ошол болбош үчүн биз айттык, биздин депутат, ошо депутаттарга түшүндүрүп айттык: биздин жарандар салык болобу, соц Сайкал медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ, ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүннөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер: 8 926 466 73 68, 8 926 475 20 77. Отчисление болобу, баарын төлөгөнгө дайын. Бизге ошол жолун гана түшүндүрүп бергиле, кандай алып төлөш керек. Анан мыйзамдаштырып бергиле, эмне себептен өздөрүнүн жарандары айлык акысын, жанагы келишимден түшкөн акчаларын алыш керек дагы, бирок биздин жарандар салык төлөөчү катары жок болуш керек да бул жерде. Ошол маселе көтөрүлдү, буларга да өтө кызык болду. Себеби дегенде, ушунун кесепетинен көптөгөн жанагы коррупциондук элементтер булдар өздөрүндө пайда болуп калышы мүмкүн да. Ошо жоюу максатында булар өздөрү кызык. Бул нерсе айтылды, үнүбүз жетти деп мен ойлойм. Жакын арада жоопторун беребиз деп бир сунуш берди да. Анда демек, батир берүүчүлөр дагы, анан кийин жанагы жумуш менен камсыз кылуучу работодательдер дагы жоопко тартып, аларды дагы сөзсүз түрдө өтүнөбүз, чтобы алар биздин жарандарды биринчиден батирине койсун, экинчиден эмгек келишимин берсин деп. Андан Азыр ошону биз так кесе айттык аларгачы. Биз андан качкан жерибиз жок, биз өзүбүз кызыкпыз төлөгөнгө. Ал жок эле, мыйзамсыз эле көптөгөн жанагындай коррупционный элементтер бар экен, ошол жерге төлөп атышат да. Андан көрө мыйзам алкагында төлөйлү мамлекетке деген мына биздин жарандардын бул талабы. Себеби дегенде, канча төлөсө, ошончо соцотчислениясы болот. Эми ар бир эле жаран ушул эле ойдон иштеп жүрө бербейт да өмүр бою. Пенсия деген убакыт келет, ошондо пенсия алганга булардын өздөрүнө шарт кийин түзүлөт. Анын баарын биздин жарандар түшүнөт. Ошону мыйзам жагын тууралап беришсин деген бир өзүбүздүн сунуш, талабыбыз болду. Түшүнүктүү. Анда жыйынтыгын эми күтөлү анда. Андан тышкары, Эмир Эркич, өтө көп мекендештер такси сферасында иштейт, курьер болуп иштейт. Анан кийин ошолордун жарымы самозанятый да. Самозанятый мекендештер, тилекке каршы, ошо эмгек келишимин кылып туруп, ошонун негизинде өзүнүн регистрациясын узарта албайт. Ошо самозанятыйды ошо официальный полеге эмгек келишим менен вот приравнять эткенге коллегаларыңа сунуштаганга мүмкүнчүлүк болобу негизи? Бул сунуштар, буга чейинки айтылган бүт талаптарга бул дагы, бул сунуш да кошулду. Бул сунуш менен ушу баардыгына бир так жооп беребиз деп, ошол тараптан бир жакшы жардам көргөзөбүз деген бир акыркы сөздөрүбүз болду да. Мен ойлойм, бул эми чечиле турган маселелер. Буну атайын ушу эки тараптуу бир жолугушууларды өткөрүш керек да, буюрса. Анда силер баягы элдин өкүлү катары кепилдик бересиңер, ошону аягына чейин чыгарып туруп, ошо бизге дагы, мекендештерге отчет кичинекей берип тургандай кылып, ошо чечилди, бул маселе чечилди, бул чечилди деп, мисалы үчүн. Сөзсүз түрдө. Эми бул чечилет деп кепилдик эч ким бере албайт. Себеби дегенде, бул мыйзам Россия Федерациясынын алкагындагы мыйзам. Биздин Кыргызстандын мыйзамы боло турган болсо, анда сунуш берип, кичине бир көмөк көргөзүп, биз кол кабыш кылмакпыз ошол себептен. Бирок бул айтып атпаймынбы, биринчиден, биз айтып аткан талаптардын баардыгы бул Россия Федерациясынын өздөрүнө кызык боло турган мыйзамдар өзгөртүүгө жаткан да. Ошол себептен булар өздөрү кызык, өздөрү аракет кылып туруп, бизге жардамдарын бериш керек. Бул ички жана сырткы саясаттарына тиешелүү маселе да. Эмеркеш, акыркы убактарда соцсеттерден биздин мекендештер элчиликтин кызматы боюнча, жумуш боюнча бир аз сын тагуулар болуп атат. Ошол боюнча бүгүн элчиликке барып, консулдук бөлүмүн көрүп келдиңиз. Ошол боюнча дагы вот эмне үчүн жетишпей атат, эмнеге ошо элдин баарын обслуживать эткенге жолу болбой атат? Сиз барып сүйлөшүп келдиңиз, көрдүңүз өз көзүңүз менен. Ошол боюнча да комментарий берип кетиңизчи. Эми элчилик боюнча мен буга чейин деле комментариямды бергем. Кудайга шүгүр, биздин жарандардын саны мынакей миллиондон ашыптыр да бул Россия Федерациясында. Анан ушул миллиондон ашкан жарандарга оңго жетпеген өзүбүздүн кызматкерлерибиз бар экен ушу элчиликтечи. Биринчиден, физикалык түрдө кантип алар жетишет деген маселени мен башында эле көтөргөм. Муну кичине жок дегенде айлык маянасын көтөрүп, ошол эле кишинин санын көбөйтүш керек кызматкерлердин деген маселе көтөргөм. Буга чейин деле келип мен көрүп жүрчүмүн элчиликти. Иш чараларын көрө турган болсок, көптөгөн өзгөрүүлөр бар. Бүгүн бардык, атайын ушул «Единое окно» деп бир жакшы имаратты ижарага алышып, ичтерине ушундай болгон жакшы шарттарды түзүптүр. Шарттар дейин десем, ошол баягы электрон очереди бар экен ичинде, жайдын ысыгына карабай салкын жерде отурушат экен. Эми аны өз көзүм менен көрдүм да. Ошол эле жанагы паспорт болобу, водительский тиги күбөлүктөр болобу, баардыгы тең ошол ичинде сүрөткө түшкөндөн бери баягы элди кыйнабайлы деген бир шарттар түзүлүптүр да. Мен ошого көрүп ынандым, абдан кубандым. Мен муну ошо өзүбүздүн жарандарга, мекендештерге айтып коет элем: ачык айкын биздин элчиликке кирсеңер да болот экен, болгон талаптарды талап кылсаңар болот экен да, сунуштарыңарды. Аны менен бирге дагы бир нерсени айтып коеюн деп элем. Бир гана кемчиликтер, эми кемчиликсиз болбойт да, ошол эле көптөгөн жарандар юридикалык вопростор менен, суроолор менен кайрылат экен. Тилекке каршы, аны. Убагында жооп бергенге, убагында чыгып барып, ошол көйгөйдү көтөрүп, биздин талабыбызды талашканга болгону ушул биз үч юрист бар экен да. Кесипкөй үч юрист бар экен. Эми ал жетпейт да эч кимге. Күнүнө мага айтышты, 600дөн ашык жаранды кабыл алабыз деп. Эми ошол, тилекке каршы, ошону мен жергиликтүү биздин аткаруу бийликке айтып кетет элем, жетекчилерине, ошол жагын бир жакшыраак карап, сунуштап, бул жарандардын үнү бөлгүлө, бөлүп, кызматкерлерге атайын орундарды ачып бергиле дагы, иштешсин. Өздөрүнүн ички каражаттары бар экен, болгону эле улуксаатты сурап атышыптыр. Улуксаатты ошол кабинет министрлигинен сурап атыптыр. Каттар кетиптир, бирок ушу турат дейт да. Өздөрүбүз айлыктарын төлөп коебуз дейт. Ошол жагын тез арада карап, жардам бергенге мен чакырат элем да аткаруу бийликти. Демек, элчиликтин штатын көтөрсө, мисалы үчүн, азыр 600 киши кабыл алып атса, анда 1000 кишиге чейин кабыл алганга мүмкүнчүлүк болуп калат экен, получается. Сөзсүз түрдө. Өзгөчө азыр аябай чукул учурда чечиш керек да бул маселеничи. Көптөгөн маселелер көтөрүлүп жатат ошо элчиликтин алкагында, ошол эле диаспоранын алкагында. Мен көрдүм иш чараңарды, акырын чечилип, иштер жүрүп атыптыр да. Ошону менен бирге өзүм мындай бир сунуш бердим. Билим берүү тармагын ала турган болсок, көптөгөн маселелер бар да. Эми ал баягы кагаз түрүндө гана калып калып атыптыр да. Ошону иш жүзүнө өткөрүш максатында, мисалы, биз өз атайын площадка түзсөк болот. Аны онлайн режимде эле, онлайн алкагында эле бетме бет отургузуп, өзүбүздүн мигрант жарандардын үнүн угуш үчүн ошол эле биздин аткаруу бийликтин жетекчилери болобу, кызматкерлери отургузуп, ошол жерден так так кесе жумуштарды аткарганга, мисалы, шарт түзүп бериш керек да. Ошол бир площадка түзүп бериш керек. Анан анын баарын протоколировать этип туруп, протокол жүзүндө татынакай тапшырма берип, ушуну аткарганга ар бир кызматкер өздөрүнүн ишин так аткарыш керек да. Менин түшүнүгүм боюнча, эмнеркич, анда онлайн площадка болгондо, мисалы үчүн, мигранттардын көйгөйүн бул жерден бир сыйра биз талкуулап туруп, мисалы үчүн, беш вопрос министерство образования га тиешелүү болсо, ошо билим берүү министрлиги менен Кыргызстан тараптан, андан тышкары жөнөкөй мигранттар менен Москва тараптан онлайн конференция кылып туруп, биз түз суроолорду бере алат экенбиз. Мисалы үчүн, биздин балдар окуусу боюнча, мектепке орноштурулганы боюнча. Андан тышкары ошол эле функцияны анда ар бир министерство менен иштесек болот да: здравоохранение, социальное развитие, Минтруд менен, баардыгы менен, туурабы? Туп туура. Биздин аткаруу бийлик болобу, мыйзам чыгаруу бийлик болобу, биз ар дайым дайынбыз угуп, жарандарыбыздын, өз мекендештерибиздин үнүн угуп, аларда айтылган көйгөйлөрдү чечкенге. Мисалы, мен ойлойм, мындан эч ким качпайт. Ошон үчүн биз ар дайым дайынбыз деп мен ачык айкын алдын ала айтканга, мисалы, укугум бар да, мен айта алам. Эмнеркич, анда сунуш как раз ушул жерден алыс кетпей эле, анда айына бир жолу бир министрлик менен онлайн конференция түзүп өткөрүп турсак, биз бияктан Москва жергесин тийиштүү активисттерди чогултабыз, силер болсо тияктан тийиштүү министрликтер менен онлайн конференция өткөрүп туралы. Ошондо кичинекей көпүрө түзүлөт экен. Сөзсүз түрдө, бул өтө жакшы, эффективдүү. Мен ойлойм, ушул бир ушундай болгон кырдаалдан чыгып кете турган биздин бир жакшы жаңы жол деп ойлосом болот да. Эми ошону ишке ашырыш керек, баягы сөзсүз түрдө калтырбай. Түшүнүктүү. Все, анда биз болсо, уруксаат берсеңиз, ушу мекендештердин атынан анда силерден улам улам сурап турабыз, ошону жыйынтыгындагы биз чагылдырып турабыз. Силер анда учкаштык, учкашкандан кийин түшө качпай эле аягына чейин ушул иштерди чыгарганга биз дагы, Кыргыз диаспора кеңеши, диаспора жааматы абдан кызыктарбыз. Эмнеркич, ишиңизге ийгилик! Кудай буюрса, бул жолугушуунун бүт баары натыйжасы чыгып, мекендештерди жакын арада кубантабыз деген ойдомун. Рахмат, чоң рахмат. Дагы мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, баардык мекендештерди мен ушу келе жаткан Кыргызстандын эгемендүүлүгү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошол биздин мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнө, ички болобу, сырткы болобу саясатына, туруктуулугуна чоң салым кошкон бул сиздерсиздер. Ошон үчүн кыргызстандыктардын баарынын атынан мен каалоо тилек айтып кетсем жаңылышпайм. Ар дайым аман болуңуздар, алыс жерде жүрөсүздөр, күч кубат сиздерге, ден соолукта болуңуздар, анан каргашал жанагындай бөөдө кырсыктардан тышкары болуңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, рахмат. Сак саламатта болуңуздар, көрүшкөнчө, мекендештер! Рахмат.